Ал нерсе эми мен өзүм аябай чыгармачыл адам болгондуктан бир эсе абдан сезимтал адам экенмин. Мен ушуга жакында эле келдим да. Анткени көп адамдарга айланып чөйрөгө баа сала берем да. Кээ бир адамдар мындай жөн эле опурталдуу эле кабыл алат да. А менин чыгармачылыгымда жазган ар бир мисалы ошо бала кезде балким сезимталдык менен карап, эмне үчүн жашоо ушундай, же болбосо ушинтип эле бүтүп калабы деп максималдуулук мындай бир курак болот го адамдачы, жаш кезекте. Кыйын кезең деп коет го. Ошондой убактан өткөн убакта эмнегедир мындай бир шам отун күткөндөй үмүтүм бар эле да. Ошону эле күтө берчүмүн. Мындай бир учур келет, баарын жөнгө салат. Баары жакшы болот деп өзүмдү сүрөп, эмнегедир билбейм, аны деле мага эч ким үйрөткөн жок. Мен мисалы бала кезде психологко барып, же болбосо айлана чөйрө мукмуш деген чөйрөдө өспөдүм. Кадимки катардагы эле баардык эле адамдар, балакат кездеги эле өспүрүмдөр сыяктуу эле өстүм да. Анан эмнегедир билбейм, сиз ушул айткан суроого менин жообум эмне себеп экенин билбейм, бирок чыгармачыл адам катары мен жүрөгүмдүн түпкүрүндө кандайдыр бир жакшылыкты күтө берген үмүтүм бар. Мен муну жооп бере албайм, буну мага бирөө башыма салды деп айта албайм. Анан балким бул ошо башыман өткөргөн күндөрдөн улам, балким мындай философиялык жолдо салыштыра берчүмүн да, ак менен кара. Мен такай салыштырам. Адамдарды байкайм, карайм, салыштырам. Ак, кара, жакшы, жаман, бар, жок деген сыяктуу нерселерди айкалыштыра берем да. Анан бирок ойлой берем да, мындай баары бир мисалы караңгы түн баткандан кийин күн баары бир чыгат да. Бул философия да. Ошол сыңары эле менин айлампам, менин ой толгоом, жазган жазмышым бүт баары ошол нерсеге келип такалат. Бир жарык нур бар деп ойлойм да. Баары бир. Чындык бар деген сөз да. Мындай да чын чычалайт дейт. Мисалы адамдар деген биз пессимист болушубуз мүмкүн, ишенбешибиз мүмкүн, көңүл калышы мүмкүн. А бирок чындык бирөө да. Жаман жакшы болсо дагы чындык бирөө. Ошол баары бир калкып чыгат. Ошол сыңары менде ошол ой бар, үмүт бар.